Дага бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум урматтуу достор. Алейкум ассалам, рахматуллах бараки. Айтыңыз. Жөнөкөй бирок чыманыңыз да. Устаз, Аллах ыраазы болсун деп кол дегенде бул мусулман эркектерге гана тиешелүү же аялдарга да тиешелүү? Кандай? Аллах ыраазы болсун деп кол деген бул эркек мусулмандарга, мусулман эркектерге гана тиешелүү же аялдарга да болсо болот. Ага. А бирок айрым эркек бөлөк эркек менен аял дос болуш мүмкүн деп жатса, досмун деп айтышат го. Аял турмушка чыккандан кийин өзүнүн достору менен катышса болот, өз уруксат бергендер менен гана байланышса болот деген турабыз. Экинчи же биз достор көрсөлөр көрбөй байланыш үзүлүп калды да, көрбөй телефонун номерин көрүп кеттик. Ошондо биз 200 доо кылып турабыз да. Ошондо да достуктун акты берип аткан болуп эсептелеби же? Рахмат Муслима бир тууганым. Муслима айым бизге дайым ошол мындай бир айтып аткан темабыздын өксүп калган жерлерин байкап ошону толуктаганга салым берет. Абдан чоң сооп аласыз. Чындыгында жанагыдай кээ бир досторубуз менен биз катто үзүлүп калды, анткени телефондор болбой калды. Аял кишилердин достору турмушка чыгып кеткендери бар мисалы үчүн. Алыс болуп калган учурда аларга дуа кылып турган ошол достук накысын берип аткан деп айтылат. Ошондуктан ага эч кандай кыжаалат болбош керек. Ошону менен дагы достук накысын берип атасыз жанагы гайыптан. Анзахрил гайб, анзахрил мындай мисалы үчүн көрбөй туруп дуа кылган ошонун мындай бир берекеси көп деп айтылган урматтуу бир тууган. Ошондуктан мен ойлойм ошол катто үзүлүп калган кайсы бир себептерден улам досторго дуа кылып туруу бул достуктун акысын берип атат деген сөз болот. Анан экинчиси албетте эркектерге тиешелүү эмес, аялдарга да тиешелүү. Аялдар дагы бири менен бири дос болуп, бири менен бири катташып тургандыгы жакшы. Бирок аялдардын өзгөчөлүгү ошол күйөөлөрү ыраазы болгон адамдар менен дос болуусу керек. Анткени кээде күйөөлөрүнө жакпаган адамдар менен дос болгондугу бул жакшы эмес. Анткени күйөөлөр кантип билет? Ошол сиз дос боло турган аялдын үй бүлөсү туурасында билет да. Мисалы үчүн кээ бир аялдар үйлөрүндө күйөөгө баш бербей, күйөөсүнө башчылык кылып кыйкырынган аялдарды элдерден угат да күйөөсү. Анан ошол жок аны менен дос болобу десе аял ошо менен дос болбош керек. А бирок ошол күйөөсү жакшы болуп үйүндө дин бар болуп мусулманчылык сакталынган адап аялдык адебин сактаган аял менен дос болсоңуз анда күйөөсү макулдук берсе дос болгону жакшы. Аялдын өзгөчөлүгү мына ушунда ошол күйөөсү каршы болгондордун дос болгону болбойт. Анан эркек менен аял дос болбойт. Эркек менен аял менен күйөөсү болушу мүмкүн, атасы менен мисалы үчүн кызы же болбосо энеси менен баласы болушу мүмкүн. А бирок эркек аялдын достугу деген жок. Бирок алар мындай бир соодада же башка бир нерседе мында тааныш болуш ыктымалы бар. Бирок достук деген маселе эркек аялдын ортосунда жүрбөйт. Менин досум деп айткан бул шарият эрежеси боюнча туура эмес. Эркектердин достору эркектер, аялдардын достору аялдар, үй бүлөнүн достору үй бүлө болот. Бирок үй бүлөнүн досту дегенде күйөө менен күйөөнүн аялы, анан күйөөсү менен мунун аялы мунун күйөө дос болуп колтошуп кетип калат деген сөз бул шарият боюнча туура келбейт. Жана ошондой эле күйөөнүн достору менен аял дос болуп кетет деген сөз жок. Ошол аял, ошол күйөөнүн досторун аялдары менен дос болуп үй бүлөлүк катнашты бекем кылганга аракет кылуусу керек. Кудай таалам баарыбызды шерменде кылбасын. Азирети Муаз бин Жабал айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менин колума кармап туруп айтты: инни ла ухиббука я Муаз. О Муаз, мен акыйкатта сени жакшы көрөм деди. Пайгамбарыбыз азирети Муаздын колунан кармап туруп: Муаз, акыйкатта мен сени жакшы көрөм деп азирети Муаз сахабиге өзүнүн жакшы көргөнүн билдирди. Пайгамбар колун кармап атат, жакшы көргөнүн билдирип атат. Азыр биз кечээ Таласка президентибиз барды, кокустан бирок колу тийип калган болсо 3 күн жуубайт. Колун президентке колуна тийди, кармагыла деп 3 күнгө чейин жуубайт. Шундай. Ал эмеске да ушкаларда келип: "Өй, сенин колун кармадым, эми жуубайм" деп тамашалагандарды көрүп каласың да. Бул пайгамбарыбыз анын колун кармап атат. Анан жөн эле кармап койбостон, мен сени албетте жакшы көрөм деп айтып атат. Ла ухиббука, ла таакид. Албетте мен сени жакшы көрөм деп айтып атат. Адамдын көңүлүнө сүйүнүч салуу, адамдын көңүлүнө кубанууну салуу бул дагы сүннөттөн. Ошондой эле кайсы бир адам жакшы көрсөң, жакшы көргөнүн билдирип коюу дагы сүннөттөн. Дегенде
Азреті Муаз дағы жөн тұрбастан айтты, «Ва ана ухиббука я Расул Аллах». «Мен дағы сізді жақшы көрім, о Аллахтың елчісі» деді. «Мен дағы сізді жақшы көрім» деді. Қырғызша отырсақ, «Мен дағы сені жақшы көрім». Бірақ анту айтпайбыз. Сізді деп айтамыз. Әнткені, араб тілінде «сіз» деген менен «сілер» деген сөз өкө бирдей тилде айтылгандыктан «ухиббука» сени жакшы көрөм деп айтыла берет. Бирок кыргыз маданиятына которгондо пайгамбарга «сиз» деп гана айтылган сөздөрдү айтабыз, урматтуу бир туугандар. Айтты пайгамбарыбыз, «сен ар бир намаздын артынан мунагул дуганы эч калтырбай айтып жүргүн» деп осуят кылды. «Мен сени жакшы көрөм. Ошол жакшы көргөндүн белгиси, мен сага бир нерсени үйрөтөм, ушул жакшы көргөндүгүн аламаты» дегендей мааниде айтты. Беш маал намаз окуганда ушул дубаны таштабастан айтып жүргүнүн о Муаз деди. Ал кайсыл дуба эле? Азыр карекет айткан дуба ал. Робби аинни ала зикрика ва шукрика ва хусни ибадатика. О жараткан Кудайым, мага күч кубат бер. Аун, мага жардам бер. Ала зикрика, сага зикир кылганга жардам бер. Ва шукрика, сага шүкүр кылганга жардам бер. Ва хусни ибадатика, жана өзүңө жараткан Кудайым, жакшы, эң бир көркөм ибадат кылганга жардам бер дейт. Кудайдын өзүнө ибадат кылабыз, Кудайына шүгүр айтабыз, зикир кылабыз, ошонун бардыгына Кудайдан жардам сурайбыз. Кудайым жардам бербесе, аунда болбосо, зикир кылмагың да азап, шүкүр кылмагың да азап, ал эми жакшы ибадатта кылганы кылмагың андан дагы азап болот. Кээбир адамдар олимпийский чемпион болуп чуркап жүрөт. Бирок намазга келгенде намазга моюн жар бербей калат. Кудайым жардам бербесе ушундай. Кээбир адамдар ушундай кыймылда эрте менен кечинде бир саат чуркайт, кечинде бир саат чуркайт, түштө спортзалга барат, жумасына эки жолу жанагыдай бассейнге барат. Намазга келгенде кыйналып калат. Охо! Кудай таалам ибадатына күч кубат бербесе кыйын туугандарым.